Түз эфирде Лондон BBC саламатсыздарбы, эл эр алтыга спорт жаңылыктары менен тааныштырып Акчулпан Койчиева. Орусиялык Иринпоз BBC менен маегинде бүгүнкү мурунку тыңчы Сергей Скрипаль менен анын кызы ууланган эртек затты жасай аларын билдирди. Түндүк кореялык жумуш топтору Орусия менен Польшада жашыруун иштеп, режим үчүн акча таап жүргөнү ашкереленди. Орусиялык агент Сергей Скрипаль менен анын кызын уландырууда новичок эмес, башкача түрдөгү нервтик зат колдонулган деген Орусиянын билдирүүсүн химиялык куралдар боюнча эл аралык топтун жетекчиси четке какты. Бул уюмдагы Орусиянын өкүлү новичок заты колдонулган деген тыянакка Москва макул болбойт дейт. BBC бул затты иштеп чыгууга катышкам деген Орусиялык Иринпоз менен баарлашты. Солсбуридеги уландыруудан бери 6 жума өттү. Адамды нерв системасына доо кетирген уулуу зат тууралуу Британия жана Орусия кайым айтышууда. Бириккен улуттардын жыйынында Британиянын элчиси окуя артында ким турганы шектүүдүрүп айт деди. Биздин оюбузча Скрипальдарды бутага алууга жалгыз Орусия кызыктар болгон. Ошондой эле алар мындай чабуул жасоого техникалык жана тажрыйба жагынан да жөндөмдүү. Бирок эл аралык химиялык куралдарды көзөмөлдөө боюнча уюмда Орусия новичок аттуу программасы жок экенин билдирди. BBC советтик учурда новичок долбоорунда иштеген окумуштуу менен жолукту. Владимир Углев Скрипалдарды уландырган новичок затын ал жасаганын айтты. Орусияда ал зат А234 деген ат менен таанымал. Аларды ууландырган А234 экенинен шек жок. Анализдердин тазалыгын карасам, балким ал мен өзүм жасаган зат болушу мүмкүн. Ал зат жылдап бузулбай тура берет. Окумуштун айтымында Солсбуридеги болгон чабуулга анын өлкөсү жоопту. Орусия чабуулду жүзөгө ашыргандыгын далилдөө мүмкүн эмес. Эгер уу коюлган бөтөлкө табылып калбаса эле. Окуялардын артындагы логикага таянсак жана өлкө лидерлеринин чабуулдан кийинки жүрүм турумун карасак, алар дароо эле биз кылган жокпуз деп баштады. Менин оюмча чабуулду Орусия ишке ашырды. Орусия чабуулга тиешеси жоктугун айтууда. Новичок чабуулу орун алгандан бери Орусия менен батыштын мамилеси кыйла бузулду. Сиздер көрүп жаткан BBC эми күндүн башка кабарларын көрөлү. Британиянын королевасы Елизавета шериктештик мамлекеттеринин башчыларына кайрылып, анын уулу принц Чарльз бир күнү бул уюмдун жетекчиси болот деген изги үмүтүн билдирди. Ал бүгүн Лондондогу Букингем сарайында 53 мамлекет башчысы катышкан жыйынды расмий түрдө ачты. Королева келаткан 6-чы күнү 92 жашка толот. Америка Кошмо Штаттарынын авиациялык башкармалыгы 8 миңден ашуун Боинг 737 учактарында колдонулган моторлорду текшерип чыгууну буйурду. Кечээ жүргүнчү ташыган учактын мотору абада жарылып, учактын терезеси сынган. Алгачкы иликтөө шамалдаткычтын темири бекем болбогондугун аныктады. 2016 жылы абанын кирдегени дүйнө боюнча 6 миллиондон ашуун адамдын өлүмүнө салым кошкон. Булардын жарымынан көбү Кытай менен Индиянын тургундары. Америкада жайгашкан саламаттыкка болгон таасир аттуу институт дүйнө калкынын 95% булганыч аба менен дем алып жаткандыгын билдирди. Президент Трамп Түндүк Корея менен сунуш кылынган сүйлөшүүлөр жемиштүү болбосо, андан чыгып кетем деп коркутууда. АКШ президенти Жапониянын премьер-министри Шинзо Абе менен бирге пресс жыйында чыгып, Пхеньянга өзөктүү куралдарын жок кылдырыш үчүн болушунча кысым жасалат деп билдирди. АКШ чалгындоо кызматынын директору Майк Помпео Түндүк Кореяга иш сапары учурунда Ким Чен Ын менен дурус байланыш түзүп келди, деди президент Трамп. Ал ортодо 100 миңден ашуун түндүк кореялыктар чет өлкөгө иштегенге жөнөтүлүп, каражаты чектелген режим үчүн акча таап жатканы айтылууда. Журналисттердин эл аралык тобу Орусияда, Кытайда жана Польшада иштеп жүргөн жашыруун топторду тартып алышкан. Бул көрүнүш 21-чи кылымдагы кулчулук деп аталууда. 150 миң түндүк кореялык жумушчу чет өлкөдө иштеп, режимге жылына миллиарддан ашык доллар таап келет деп айтылууда.
Түндүк Кореянын Британиядагы мурдагы элчиси Тайо Йонхонун айтымында, ошол акчанын көбү Ким Чен Ындын өзөктүк куралын каржылоого жумшалат. Эгер ошол акча экономикалык өнүгүүгө жумшалса, өлкөнүн экономикасы жакшы абалда болмок. Ошол акча кайда кетип жатат? Каражаттын көбү ким үй бүлөсүнүн жеке байлыгына, өзөктүк программасына жана армияга кетет. Бул факт. Эл аралык журналисттерден турган топ Кытай, Орусия жана Польшада бул окуяны 2 жылдан бери изилдеп келди. Владивосток шаарында журналисттер өздөрүн үй сатып алуучулар катары тааныштырып, бул курулушта иштеп жаткан түндүк кореялык жумушчуларга жолукту. Бул жердеги кызматыңыз канча төлөйт? Деп сурады репортер. Учурда баардыгын биздин капитаныбыз алат. Капитан орусиялыкпы? Жок, түндүк кореялык. Жумушчулар бейтааныш адамдар менен сүйлөшүүдөн коркушат. Алардын бири тымызын түрдө түндүк кореялык журналист менен баарлашууга макул болду. Бул жерде бизди айвандардай эле көрүшөт. Адам экенибизди унутуп деле калдык. Бул жумушчу дагы тапкан акчасын баарын капитанына тапшырышы керектигин айтты. Айрымдар муну партияга болгон милдетибиз дейт. Калгандар революция болгон милдетибиз деп айтат. Аны төлөй албасак, бул жерден кетирет. Польшанын кеме курган заводунда 800 түндүк кореялык жумушчу иштейт деген маалымат бар. Анын бардыгы кара жумушчулар. Шетсин шаарында журналисттер өздөрүн жумушка алуучу агенттиктин кызматкерлери катары тааныштырып, бир кароолчуга жолукту. Шетсин шаарында түндүк кореялыктар көп. Алар ар кайсы компанияларда иштейт. Аларга биз менен сүйлөшүүгө болбойт. Себеби түндүк кореялыктар батыштын жашоосуна азгырылып кетет деп коркушат. Ал түндүк кореялык жумушчуларды башкарган киши менен тааныштырды. Биздин балдар Польшада иштейт. Алардын эс алуу күндөрү төлөнбөйт. Тыныгуусуз иштешет. Польшалыктар мындай шарттарга макул болбойт. Алар 8 саат иштеп туруп, үйлөрүнө кетет. Биз болсо канча иштегиле десе, ошончо иштей беребиз. Түндүк Кореянын Варшавадагы элчиси жумушчулар Польшанын жана Европа биримдигинин мыйзамдарынын чегинде иштеп жатканын айтты. Польшанын өкмөтү текшерүүлөрдү өткөрүп турарын жана эч кандай каражаттар Түндүк Кореяга кетип жаткандыгы тууралуу далил жоктугун айтты. Польша түндүк кореялык кызматкерлерге иштөөгө укук берүүнү токтоткон. Албетте, чет өлкөдө иштеп акча таап, түндүк Кореяда калган туугандарын багып жатышат. Бирок жалгыз ушуга таянып, санкцияларды жеңилдетишибиз керекпи? Жок, себеби түндүк Кореянын өзөктүк технологиясынын өркүндөшүн жана континент аралык ракета учуруусун токтото албай калабыз. GMA аттуу уюм расмий билдирүүсүндө түндүк кореялык жумушчулары жоктугун айтып, алар кызматкерлердин бардыгы мыйзамдын чегинде иштеп жатат деп маалымдады. Бириккен улуттар уюму былтыр декабрда жаңы санкция кабыл алып, ага ылайык түндүк кореялыктардын чет өлкөдө иштөөсүнө бөгөт коймок. Бирок тиешелүү өлкөлөргө жаңы келишимди ишке ашырууга 2 жыл берилген. Спортто бүгүн кечинде Англис Премьер Лигасында Челси менен Бернли жана Лестер менен Саутгемптон беттешет. Ал ортодо Манчестер Юнайтед 3-чү орунда турган Ливерпулду 2-0 менен утуп, 4 упай алдыга жылды. 2 голду Крис Смоллинг жана Ромело Лукаку киргизишти. Бокста орто салмактагы дүйнөлүк чемпион Сол Канело Альварес допинг текшерүүсүнөн 2 жолу өтпөй калып, 6 айга спорттон четтетилди. 27 жаштагы мексикалык атлеттин анализинде февраль айында 2 жолу кленбутерол заты табылган. Бирок ал бул зат кошулган эт жегем деп айтып чыкты. Кленбутерол майды жок кылып, таза булчуң өстүрүүгө көмөк берет. Кээде аны мыйзамсыз түрдө майды азайтып, этин көбөйтүш үчүн малга беришет. Жаңылыктар соңунда француздар бул күндөрү кантип көңүл ачып жатканын көрүп кетели. Нант шаарында жаныбарлардын мынаудай механикалык сөлөкөттөрү жасалып, аларга кишилер дагы чыгып көрсө болот экен. Бул жакта бийиктиги 35 метр болгон бак жасалып, ага ушул каркыра сыяктуу ар кандай жаныбарлардын сөлөкөттөрү орнотулат. Оюн зоок шаарда 2020 жылы ачылат экен. Баарысынан пил кызыктуу окшойт. Интернет сайтыбызды эске салам. Биздин дарек bbc-kyrgyz.com сайтыбыздан жаңылыктарды окуп, бүгүнкү радиосу дагы уга аласыздар. Лондондо командабыздын атынан бүгүнкү берүүбүздү көргөнүңөр үчүн чоң рахмат. Аны алып барган мен Акчулпан Койчиева. Эфирде кайра жолукканча саламатта болуңуздар.